Салам! Бул видеодо сизге MediaMap.kg сайтында бузуу жөнүндө билдирүү бөлүмүнө арыз калтыруунун жол жобосун көрсөтөбүз. Эгер сиз жалган маалымат, кастык тилин колдонгон маалымат, санариптик шылуун же башка этикага каршы материал байкасаңыз, аны оңой эле бизге билдире аласыз. Сайтка кирүү. Телефонуңуздан браузериңизди ачып, дарек тилкесине MediaMap.kg деп жазып, сайтка кириңиз. Бузуу жөнүндө билдирүү бөлүмүн табуу. Сайттын башкы бетинен «Бузуу жөнүндө билдирүү» деген бөлүмдү таап басыңыз. Форманы толтуруу. Ачылган баракта төмөнкү маалыматтарды киргизиңиз. Жашаган аймагыңызды тандаңыз, жашаган шаарыңызды, шаарча, айылыңызды тандаңыз. Бузуунун түрү, мисалы, жалган маалымат, кастык тили же санарип шылуундар. Медиа ресурска шилтеме киргизиңиз. Жакында Азиз Бейшеналиевдин видеосун колдонуп, аны жасалма акыл аркылуу санарип шылуундар видео тартышкан. Мына ошол видео санарип шылуундар экенин билдиргиңиз келсе, анын шилтемесин жана скрин сүрөтүн бизге жөнөтүңүз. Скриншотту тиркөө. Скриншот же башка далилдериңиз болсо, файл катары жүктөңүз. Бузуу боюнча комментарий калтыруу. Эгерде сурооңуз же комментарийиңиз бар болсо, ушул жерге жазсаңыз болот. Биз «Бул санарип шылуун, картага каттап коюңуздар» деп жазып коебуз. Арызды жөнөтүү. Маалымат так жана толук болушуна көңүл буруңуз. Баардык маалыматтарды толтургандан кийин «Жөнөтүү» баскычын басып, арызыңызды жибериңиз. Жыйынтык. Сиздин арызыңызды кесипкөй адис, эксперттер текшерип, өз баасын, кеңештерин беришет. Сиздин салымыңыз — биздин сабаттуулугубуз. Маалыматты текшер.